210. 210. Дагы бар. Ушундай Нексиянын 210го дейт, а? Кетти шопур ака, шашпайраак айдаңыз же, коркпаңдар, хаммасы менин назаратым астыда дейсиңби же? Жүзүн жакшылап таанып алыңыздар. Биздин подписчиктерге жакшы күлүп тосуп алат. Негизи эле күлүп тосуп алат, с голливудским улыбком болот, Аслан ака. Караңыздар. Мына караңыздар, досторум, жыргады мына балалык кезин эстеп, мына 30га киришкен балдар мына. Катуураак, катуураак, күлөнтүп, күлөнтүп. Рахман. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Войковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүнкү Курбан айт байрамыңыздар куттуу болсун! Майрамда бүгүн Раматыл Чубак ажыбыз айтмакчы, майрамдагыла, ойногула, күлгүлө дегендей, бүгүн достор менен буюрса, насип кылган экен, жакшы бир сонун жайлоого баратабыз мына достор менен. Нурик дос, Сапар дос, ассалому алейкум деп. Ассалому алейкум. Куттуктап кой, дос, экөөбүз подписчиктериме. Кулунча медианын подписчиктери, майрамыңар менен! Болду ошондо. Жашылда жашыл болсун, жашыл турмуш жүрө берели. Аман болуңуздар. Бакыттуу болуп кетиңиздер. Кыска кыска болсо дагы жакшы. Нуриктин чайканасына келип чай ичип кетиңиздер. Жакшы чайканашкан досубуз. Рекламаны да пихать этип кетели артага. Чын дилден жасайт. Адрес ушул Орозбеков айыл аймагы, Гараж айыл мектептин жанындагы чайкана, өзбек чайкана бар. Келсеңиздер, самса, шашлык, бүт баардыгы мына Кадамжайдын баасынан арзан. Чындыгында келип ушу досубуз дагы чайканасынан конок болуп кетсин. Сапар, сенен да, дос, эки ооз сөз эми. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар, жакшысыздар? Оразаматты колдоп жүрөңүздөр. Жакшы бала да эми, койбойт да, хамма жакты тартып чыгарганы чыгарган, чыгарганы чыгарган. Биз да көндүрүп койду десең. Мени көрсөңүз, только Пеского көрөсүз. Же бир жака ойногон кетиш керек болот, же Пеского барган болот. Бүгүнкү күн жөнүндө. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Курбан айт, ушул майрамда майрамдаш керек. Өзү кыргыздардын, өзү мусулмандардын өзү эки майрамы болот да. Эң катта майрам ушу Курбан айт майрамы. Ошол майрамда биз хам жүрөдүк тоого барып, кичине маза кылып, эс алып келебиз. Эми азыр биз өзү 3 жыл болду, 3 жылдан бери баштайбыз. Достор менен уже Курбан айт айтты, чогулуп майрамдап иш кылып атканда, э, токтот ишиңди деп отур. Мына досубузда канча заказы бар эле, ал заказы аяшка таштап коюп келе берди, мына өзүн алып алып. Макул, ушундай болсо дагы аракет кылабыз и тоого жөнөдүк. Бүгүнкү планда салкынга барып, сонун шашлык машлык тамактар жасап жеп келели деп мына жолдо жөнөдүк. Ушундай кызыктар биз менен чогуу болуңуздар. Бир адам басып жүрөт. Бүгүн майда самсалар жок болду да. Какой самса, дымдама болот. Дымдама болобу? Ооба, шашлык болот биринчиси, экинчиси дымдама. Ооба. Мынау керемет кооздукту караңыздар мына. Дубай. Дубайга ысыкка барып, Турцияга барып, Таиландка барып, эми ал жактарды эле көргөн жакшы, бирок биринчи өзүбүздүн жерди көрүп, толук көрүп калалы дейм да. Мына өзүбүздө Кыргызстанда кандай кооз, керемет Тегиз жайлар. асфальт жолубузду көргөзбөсөң. Жолдор да тегиз деген, а? Асфальт басылбаса да, асфальттай тегиз деп айтып. Асфальт болбосо да, асфальттай тегиз. Мына тептегиз кылып оңдоп койгон Ак кайың эс алуу жайы. Ырыңдыр дагы. Мына чөптү караңыздар, чөптү. Келдик, айдай бер, досум. Келип калдык буюрса. Элитный машиналар. Шериктерибиз баратат эми, крутойраактар да алар, ал көк машинадагыларчы. Аркадагыларчы. Байбатчалар, караңыздар, биз эмне болуп калабыз ошондо? Полторашка болуп калабыз ошондо. Полторашка улуунбу деңиз. Полторашкаларыбыз, а, көрүп коюңуздар. Бул да полторашка, мен да полторашка, бул да полторашка. Сен бай досторум бар, аябай катуу бай досторум бар да, машинада баратышат, айдай бергиле деп коет солар. Ак кайыңдын бир жерине келдик. Бул жер Аслан акелерге караштуу экен. Мына көптөгөн адамдар келе жатат бул жерде. Ассалому алейкум деп, мынакей аксакалдагы эс алып, маза кылып, сөрүдө жатат, а? Жакшы жер экенби? Кайсы жерден келдиңиздер? Охо, мына Ак айылынан, а? Сиздер ыраса кире турган жер даяк ысык тең, а? Жашаң. Дем алыш насип. Ассалому алейкум деп, мына жигиттерибиз бильярд ойноп атат. Азамат, красавчиктер, красавчиктер, кымбайсыңар? Майрамдар менен. Курбан айт майрамдары менен. Толтуруп коюптур мына. Бул жагын караңыздар. Аслан акебиз жүрөт экен бул жерде, эми кайсы жака кыдырып кетип калды, бирок мына арчалардын ичине келип туруп 2 саат уктасаңыздар дагы, 2 сааттын ичинде ушунчалык сонун эс аласыздар. Мына биз окуучулук кезде бир келгенбиз ушул жерде, андан бери өтө чоң өзгөрүштөр болуптур. Аслан аке менен учурашып, ассаламу алейкум, Аслан акебиз мына ар дайым ушундай элдик кызматта. Аслан аке, майрамдар менен, Курбан айт. Бирге болсун. Элдерге эки ооз сөз сүйлөп кетиңиз эми, Аслан аке. Сөзгө жок болсоңуз, мен сизди сүйлөтөм эми кичине. Кийинирээк сөз берсең жакшы болот эле. А, боло берет. Майрамыңар менен биринчи. А. Сезон ачылды, мына келип эс алып кеткиле. Жаңы үйлөр түшкөн. Полный удобстволор бар. Келе салып Кичине кеткиле. Тарифтеринен бираз айтып койсоңуз, видеонун башында. 200 сомдон башталат. Жөнөкөй Адам сөрүлөр, башына сөрүлөр 200 сомдон. а? Анан наркы комфортный үйлөр бар. Аларды 3000 сомдон отургузуп атабыз ар бир компанияны. Продукциясыны өздөрү алып келсе, бул жерде Өздөрү алып пиширип келет. бергендер бар, Пиширип поварлар. бергендер бар, аларга отдельно Өтө акча сонун. төлөйсүңөр. Өтө зор, Идиш жакшы. аяк бар, жок бар. Болду, Аслан аке, буюрса эми келип турабыз. Ачылышыңыздар менен куттуктайбыз эми. Буюрса күзгө чейин алабыз. Мына карасаңыздар, мен бир аз бир чети, бир жарымын көргөздүм, мына сөрүлөр. Жүрүңүздөр, бир катар кыдырып көрсөтүп. Бизге кайсы жер бердиңиз сонда? Силерге азыр колдосоңор отургузам. Болду. Азыр бул жакты көрсөтөйүн. Мына арчаларды ичин караңыздар. Жүрүңүздөр, сиздерге элитка домдордун ичин да көрсөтүп кетейин. 3000 сомдон экен Аслан акебиз. Мына бул жагына да сөрүлөр куруп коюптур. Эми шашпастан, зерикпестен. Жүрүңүздөр, ушу арчанын ичи менен басайынчы. Мына караңыздар. Ушунчалык сонун, мындай тобурчак деп коет, арчанын тобурчагы. Карасаңыздар, бийик бийик арчалар. Эх деп, мына карасаңыздар, мына сүрөттүчү. Видеону деген машалла деп, мына карасаңыздар. 3000 сомдон экен элитка домдор. Ал эми берки эмелер, мына музыкалар бар, колонкалар бар. Ушул домиктер экен. Мынакей. Ичи тынч, жакшы дейт. Бул жагында очоктор. Бул жагында болсо мына волейбол ойноп жатышат. Биз эртерээк келген окшойбуз, бизден кийинки келгендер бар. Бир, экөө, үчөө курулуптур мына боз үй мененчи. Азыр бир катар бисмилла рахмани рахим деп силерге. Кирип көрсөтүп кетебиз. Мына караңыздар, кулптап коюптур. Келип, азыр кулптандык экен, келип бемалал жатып эс алып, эки кабаттуу экен, караңыздар, сонун эс алып кетсеңиздер болот. Ушундай жерде үшүбөйсүздөр, себеби мындай сөрүдө эле жатып алам десеңиздер, үшүп каласыздар. Кечинде, түнү аябай суук болот. О, мына караңыздар боз үйдү. О, бул жакта да бар, толтура, өтө көп. Бул жагы ким экен эми, ал жакта тартып көргөзүп кетебиз. Ага чейин мына тепкичти караңыздар курганын, мына цементтен куюп. Бисмилля рахман. Эми сиздерге толук обзор кылып көргөзөйүн дейм да. Мына ички көрүнүшүн да кулптап коюптур, бирок боз үйдүн ичини караңыздар, мына өтө сонун. Түндүгү бул жака чыгып, эртең менен мындай чыгасыздар дагы, эртең менен чыгып туруп, мындай карап туруп, анан кийин эх деп, мынтип колуңуздарды чозуп, күнгө карап, бир өзүңүздөр үчүн бир эс алып, бир чыргап кетиңиздер. Мына жака түшөлүчү, бир катар тааныштырып кеттим. Бааларын айттым, а адам башына 200 сомдон экен. Эми бул жагында сөрү, мына бул жак кулптаныптыр, бирок тоголок сөрү экен. Бул жагында көптөгөн бир 20 адам батат да. 3000 сом экен. Дагы алдындагы кызыктарды сиздерге буюрса көргөзүп, сонун баягы жердеги сиздерди баарын көргөзгөнгө аракет кылабыз азыр. Биз менен чогуу болуңуздар, келиңиздер, эс алганы таза абада жатып дем алып кетиңиздер.